Мен эчтемеден камык коймун. Эчтемеден жалык коймун. Эч кандай сөз мага тийбейди. Кыйынчылык жагдайда өмүр сүрүп жатабыз. Дүйнө жүзү неше түрлү болуп жатыр азыр. Аны жакта да, мына жакта да. Кудайга тауба, биздин элибизде согуш оту ойнаган жок. Элибизде тәуелсиздигибизди сактап калуу үчүн бир адамдай болуп эл басынын жасап жаткан чарбасын колдонуубуз керек. Казак бириккенде ылгый жеңетин. Кандай согушса да болсо да. Ажыраганда жердин үйүнөн айрылатын. Сол эсиңизде болсун. 1992 жылы Сауд Арабиясынын королунун тапшырмасы менен Меккеге кирдим, эки ирет кирдим. Сол Меккеде тилек тилегенде төрт бурушунда төрт намаз окуп, бардык тилегим канча кыйынчылык көргөн халкыма, казакка тәуелсиздик бер, сонун кайта бер, сону устап калууга күч кубат акыл бер деп тиледим. Элимиз аман, журтубуз тынч болсун, халкыбыз жагы түшпөй жаманчылык көрмөсүн, алдымыздагы бала чагаларыбыз аман болсун. Энди тәуелсиздигибизди нығайтып, Казакстаныбызды өркөндөтүп, болочак урпакка жайнаган тамаша 30 дамыган элдин арасында туратын Казакстан